Пригородныйдан 85 миң доллар кеми бар деп, квартирный бизнеске ылайыкташтырылып салынган үй шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Жери 3,6 сотых, документальный, фактический 4 сотуктан ашык чыгат экен. Сиздер бул дарекке келүү үчүн ушул Пригородныйдын централдык көчөсү Юбилейный көчөдөн Островская көчөсү менен күн батышты көздөй 1 километр келсеңиздер, кайра сол тарапка ушул биз турган Эркиндик 8-көчөгө буруласыздар. Так дареги Эркиндик 8-көчө 6А дареги, туугандар. Ушундай узуну 32 метр болгон, туурасы 5 метр болгон, квартирный бизнеске ылайыкташтырылып салынган үй. Ар биринин өзүнчө кухнясы, санузел, душ ажатканасы өз өзүнчө бар ичинде. Анан крышасы дагы ушундай конверт болуп, стенадан бери 2 метр чыгарылып жабылган, туугандар. Чек араларын айта турган болсок, көчө тарабы 10 метр, 10 метр, узуну 49 метр, анан төр тарабы болсо 7 метр, туугандар. Сквозной, аркы жактагы 9-көчөдөн дагы ворота ачсаңыздар болот. Кааласаңыздар, бул жерде дагы жол бар, бул жерден ачсаңыздар болот же болбосо ушул 8-көчөдөн дагы ворота ачып кирсеңиздер болот, туугандар. Көчөдө ар бир столбаларда жарыктандыруулары орнотулуптур, интернет кабелдери тартылып келген, суу, свети бар, туугандар. Келиңиздер, ичин дагы бир катар көрсөтүп коелу. Ушундай бышкан кирпичтен салынган, ички сырткы штукатуркалары болгон. Киргенде эле бул тарабы жанагы ажаткана, жуунуучу бөлмөгө ылайыкташтырылган. Бул жерин гипсокартон менен тососуздар, форточкасы калтырылган, туугандар. А бул жак жагы болсо чакан болгон ашкана, чай ичүүчү бөлмөсү. Бул тарабы болсо спальный бөлмөсү, мынакей кенен, туугандар. Терезеси бул жактан калтырылган. Анан ар бир үйдө анан душунда өзүнчө, кухнясында өзүнчө вытяжкалардын орду дагы калтырылган, туугандар. Эми алсаңыздар, ремонтторун бир катар жасап бүтүрүп алып, мынакей бир катар бүтүрүп жасап алсаңыздар, ар бириде 15 миңден берсеңиздер, айына жок дегенде кеминде 75 миң кирешеси бар, туугандар. Ушундай негизинен ушундай беш эшиктүү, баардыгынын ичи окшош, өз өзүнчө беш эшиктүү беш квартира, мындайча айтканда, туугандар. Ушундай бул жактагындагы чек араларын дагы бир катар көрсөтөйлү. Ар биринин ичин көрсөткөндө окшош эле, туугандар. Мынакей, келиңиздер, бул тарабы болсо кенен бош орундугу бар. Бул жагында дагы, бул жагына топкасынын орду калтырылган, ушул жака топканы курсаңыздар болот. Бул жагы тетиги 9-көчө, ошол жака чейин. Бул жагы 7 метр, узунун айттым, 49 метр, аркы 8-көчө тарабы 10 метр, туугандар. Ушундай баардык документтери так таза, колдо. Баасы 85 миң доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Бишкек шаары, Пригородныйда болуп калат, Эркиндик көчөсү, 8-көчө 6А дареги. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Жакшы ой пикирден калтырып, лайктан басып коюңуздар. Сиздер менен Тез кабар болду. Ассалому алейкум.